وفرضه الإحرام والوقوف بعرفة وطواف الزيارة. Автор минтип айтты: ажылыктын парзы ихрам кийүү, вукуф, анан таваф зиярат кылуу дейди. Автор бул сүйлөмдү ажылыктын парздарыны баяндоого киришти. Демек, алар төмөнкүлөр. Биринчиси — ихрам. Ихрам ал ниет кылуу жана талбия айтуу. Ихрамда эмнени айтат десе, ниет кыласыз ажылыкты жана талбия айтасыз же ал экөөнүн ордуна тура турган нерсе, мисалга, зикир кылуу, төөнүн мойнуна бир нерсени тагып алып, алдына салып айдап баруу. Мына ошол дагы эмне болот? Талбиянын ордуга өтөт, ниеттин ордуна. Ихрам башталышта шарт болот, ошо башталышында шарт болот. Мына ошондуктан ажылыктын айларынан мурун байласа болот, бирок акырында рүкүн өкүмүндө болот. Мына ошондуктан Арафа тоосунда тура албаган киши бул ихрамын келерки жылы казасын аткарганга чейин улантуусу мүмкүн эмес. Ошондуктан умранын амалдарын аткарып, бул ихрамдан эмне болот? Чыгыш керек болот. Экинчи шарты бул Арафа тоонда туруу. Бул амал ажылыктын эң улуу рүкүнү болуп эсептелет. Анын убакыты Арафа күнү пешим убакыттан башталып, Курбан айт күнү чыныгы таң атканга чейин болот. Ушул аралыкта аткарса, фарзды аткарган болот. Эми деталдары, булардын кандай убакыттарда макрух, кайсыл убакытта кандай экендиги төмөндө келет. Үчүнчү фарзы бул таваф кылуу. Тавафтын төрт жолкусу рүкүн болот, калган үчөөү важип болот. Жети жолу айланабыз да, ошонун төртөөү фарз, үчү важип болот. Эми бул үчөөдөн башка да фарздар бар. Мисалга, таваф кылууну ниет кылуу. Ошол таваф кылуудун астында таваф кылууду ниет кылыш керек. Жөн эле айлана берсеңиз, ал таваф болбойт. Мына ушул нерсеге аябай ажы башчылар маани берип, ошол колун чогуу барган адамдарга ушул нерсени түшүндүрүштөрү керек. Бизде кээ бирлер барып, жөн эле эл айланат десе эле, чогуу айлана берет экен да. Ошол жердеги максаты эмне болуш керек? Таваф кылуу ниети менен болуш керек. Экинчиси — парздардын ортосундагы тартип. Парздардын ортосунда тартип болуш керек. Парздар кайсылар эле? Ихрам, анан не, вукуф Арафат, анан тавафи зиярат. Ушулардын ортосунда тартип болуш керек. Үчүнчүсү — таваф менен вукуфтун орду. Таваф менен вукуфтун орду дегени, таваф бул сөзсүз түрдө Кабанын тегерегинде болуш керек, вукуф сөзсүз түрдө Арафанда болуш керек. Аны аткарбай туруп, башка эле бир жерде вукуф кыла турган болсоңуз, башка эле бир жерде барып алып туруп, бир макетти коюп алып туруп айлансаңыз, ал тавафтын ордуга өтпөйт. Төртүнчүсү — вукуфтан мурун жыныстык катнаштан сактануу. Вукуф Арафадан мурун жыныстык катнаштан сактануу дагы бул эмне болуп эсептелет? Парз болуп эсептелет.